Шучурда Кыргызстанда өтө маанилүү жана масштабдуу иш-чара өтүүдө. Борбор Азия мамлекет башчыларынын кезектеги кеңешмеси өлкөбүздүн кабыл алуусунда. Алгач Казакстан, Өзбекстан, Түркмөнстан, Тажикстан мамлекет башчыларынын жогорку даражалуу конокторун Чолпон Ата шаарында мамлекеттик резиденцияда Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровдун кабыл алуусунда болуп, андан соң биргелешип сүрөткө түшүү аземи болду. Мына ушул Борбор Азия мамлекет башчыларынын консультативдик жолугушуусунун жыйынынын күн тартибиндеги негизги маселелер регионалдык коопсуздуктун чакырыктарына жана коркунучтарына биргелешип жооп кайтаруу, аймактын мамлекеттеринин туруктуу экономикалык өсүшүн камсыз кылуу максатында кызматташтыкты кеңейтүү, маданий-гуманитардык өз ара кызматташуунун мындан ары чыңдоо. Албетте, соңку эл аралык кырдаал көңүл жубатарлык эмес учур, дүйнөлүк чакырыктар менен катар коркунучтар өзгөрүүдө. Аларга биргелешип жооп кайтарууда чөркөмдөгү коркунучтар, ошондой эле тобокелчилдиктерге президенттер биргелешип кандай чаралар көрүш керек деген суроолор саммиттин күн тартибиндеги негизги маселелер. 4-үнчү ирет өтүп жаткан кеңешмеде жогоруда аталган 5 мамлекет достукту, ынак кошуналыкты жана кызматташтыкты чыңдоо боюнча жаңы өнөктөштүк келишимине кол коюу күтүлүүдө. Жыйындын алкагында президент Садыр Жапаров айрым президенттер менен дагы жекече жолугушуу өткөрүүсү мерчемделген. Ал эми эл аралык аналитикалык эксперттик коомчулугу дал ушул Борбор Азия мамлекеттеринин президенттерин консультативдик жолугушуусун аймактык коопсуздукту бекемдөө, эл аралык саясаттын актуалдуу маселелерин талкуулап, пикир алмашуу үчүн эффективдүү аянтча деп ырасташууда.